Даңктуу болсун Алланын өкүмүн, сөзүн, Куранын бизге жеткирген адамзаттын эң улуусу, эң кемели, эң сулуусу, султаны, пайгамбарлардын имамы, үммөттөрдүн шапаатчысы, өзүнөн кийин келген анын тарбиясы жана жол көрсөтүүсү менен кемелине жеткен миллиондогон сахабаларга, табииндерге, таба табииндерге, күнөөдөн алыс болгон сак, ак ниет пенделерге устат жана мугалим болгон Расулу Акрамга, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам, салаваттарыбыз болсун. Мына бүгүнкү күндү уюштуруп, биз менен, энелер менен, энелер бейиштин алдында, энелердин турган алдында, бейиш кучагында медресе деп сиздерге таазим кылып, сиздерди уюштуруп, башыңызды бириктирип отурган балдарыбызга, анда эң алгач эле ошолорго сөз берип туруп, Куран окуп, анан баштайлы, э. Бисмилля, алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Биринчиден, Аллах Таала мактоодур, пайгамбарыбызга салат болсун. Мына эң улук болгон мусулмандын эки эле майрамы бар экен, ошол эки майрамды аткарат экенбиз. Кудайга шүгүр, мына бир убакыттары ушундай эле аяктагы мусулмандардын эмес майрамдарында майрам жүргөн убакыттар болду. Мына Кудай Таала түшүнүк берип, ыйман берип, дин берип, мына Кудай насип кылып, ушундай бир ачык асманда дегендей, Кудай Таала насип кылып, ушинтип майрамдап отурабыз. Кудай Таалага шүгүрлөр болсун. Ошол эле, урматтуу мусулмандар, туугандар, сиздерден дагы, ата энелер, апалар, энелер, карындаштар, сиздерден да Алла ыраазы болсун. Мына ушинтип Курбан айт майрам экен деп ушул жерге келип чогулуп отурасыздар. Ошондой эле ошол жерде уюштурган эжекелер, апалар отурат, булардан да Алла ыраазы болсун, ушинтип уюштургандардан. Ошондой эле мына бүгүнкү күндө канчалап курбанчылыктар кылып атат, курбандыктар союлуп атат. Кудай Таала курбандыктарды кабыл кылсын. Ошондой эле мына Москвадан болсун, Россиядан, Канададан канчалап мусулман туугандарыбыз курбандыктар салууга акчалар эле ушул Курбан айт майрамын уюштурганга, элибиздин, жерибизди ушу биримдигин, ынтымагын канчалаган мусулмандар, бир туугандар салым кошту, туугандар. Ошондой эле мына Шарап акебизден да Алла ыраазы болсун. Ушул жерде кээ бир эжекелер кичине жоктоп койсок, динге кызмат кылып аткан эжекелер бар, ушуларды жоктоп койсок дегендей бир максатта келдик. Урматтуу мусулман бир туугандар, мына Исламский университеттин, ислам университеттин атайын окуп, студентпиз, бүткөнбү билбейбиз, бирок атайын сабак уюштурушкан, туугандар. Мына үчүнчү көчөдөгү Борбаш мечитибизде, ошол жерде эки эжеке жеке окутабыз деп уюштурушкан, туугандар. Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү күндө убактыны бекер коюп короткон адамдар аз эле болуп калды дегендей, мына булар ушу ислам диниге кызмат кылайлы жөнөдүңүздөр, ушу бекер болсо да сабак берейин деп атайын сабак уюштурган. Ошондо, урматтуу мусулман бир туугандар, мына ушул кыздарыбыздын динди таанып калыштыгы, кичине болсо да Куран окуп калыштыгы, бир аз болсо да мына ушу динде кандай кийиниш керек, кандай туруш керек, хижаб маселесинин даражасы кандай динибизде, мына ушундай нерселерге кичине түшүнүк берейли, билгенибизди жеткирейли. Пайгамбар айткандай, бир аят болсо дагы жеткирейли деген максатта мына айылыбызга келип, убакыттарын бошотуп, ушул жерде сабак берип атат. Ошондуктан бул жерде кайсы эжекелер экен, ошол үчүнчү көчөдө мечитте сабак берип аткан эжекелерге Шарап акебиздин атынан, мына ушулардын жамаатынан, Кудай кааласа, ушуларга бир белектер бар, ушуну берип койсок. Мына мына жерден биздин дайыма көптөн бери мына ушу жакшылык жамандыкта баардык ушундай кызматта, именно ошо дин кызматынын үстүндө турганда жанагы баштап берген, уюштуруп берген, дайыма ушундай бир жакшылыктар баштап туруп берген эжекебиз бар, Ибрахим эжекебиз. Мына ушул эжекеден баштасак дейт, э. Алла ыраазы болсун, эжеке. Сиздерби? Куран окусаңыз, макул, э. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. О жараткан Аллах, ошол курандарды ушул жерде өткөндөрдүн, баарыбыздан өткөндөрдүн ата энелерибиз болсун, жакындарыбыз болсун, Кудай Таала өзүнүн рахматына алгын. Аллахум. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات، إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات. О жараткан Аллах, мына өзүңдүн эң улуу күнүң болгон Курбан айтта туруп экенбиз. Курбандык деген бул эмне деген мааниси десек, курбандык деген бул Аллах Таала жакындоо деген. Ушунда Аллах Таалага биз жакындай турган, бир дуа кыла турган бир эң бир улуу күндө турат экенбиз. Бүгүн канчалаган мусулман бир туугандар курбандык чалып атат. Кудай Таала, ошол курбандыктан Аллах Таала өзүң кабыл кылгын, я. Мана ушундай өзүңдүн мусулмандардын байрамы болгон дайыма ушундай айттарды жакшылап кошуп, жакшылап өткөрүп, Кудай Таала ушундай ынтымакта, биримдикте жүрүштү Аллах Таала насип кылгын. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك. السلام عليكم.